Саламатсыздар бай, урматы телегүрчілер. Эфирде статус көрсөтүсү, көрсөтүнүн кезектеги мейманы, коногу, Жогорку Кеңештин депутаты, Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчиси Исхак Масалиев. Кош келипсиз, саламатсыз бай. Саламатсыз бай. Исхак ага, мен мынау социалдык тармактарда, Фейсбукта дагы активдүү сизди көрүп жүрөм, анча-мынча балыкчылыктын сүрөтүн дагы жарыялай коюп жүрөсүз. Мен өзүм да балык кармайм. Кышында кандай азыр балык кармап атасызбы? Өзүңүздүн да көлүңүз бар. Ну, балык улоо деген бул оору сыяктуу да. Ошондуктан кыш болобу, жаз болобу, жай болобу, күз болобу ордун табабыз да. Азыр кыштын күнү биз же муну ал арчасы суукта кышка барып музду коюп туруп кычырган суукта музду кулактары сүйшүп 5-6 балык кармап сүйүнүп жүрөбүз. Же жакын жерде мына Ташат көл суу сактагычы бар Казакстанда. Ал жака 70 километр барабыз. Ал жерде да эртеден кечке отуруп 4-5 кишиники алакандай балыкты кармап ошого абдан кубанып сүйүнүп жүрөбүз. Мисалы үчүн мен эң чоң балык кармасам сүйүнөм сөзсүз, бирөөгө мактанам, сүрөтүн тартып жиберем. Мактоо деген сиз канча килограмм балык кармадыңыз? Мактоо деген бул балык улоочунун биринчи сапаты. Сен балыкты кайрмакка кармаганда чыгарып атканда бир гана оюң бар. Эгерде кокустан азыр ийнеден чыгып кетсе эч ким көрбөй калат, эч ким ишенбейт деген. Меники жеке өзүм рекордум деп койсом, мен балташта 25 килограммдык сомду кармагамын. Ал эми бирки карптан 6 килограммдык, белый амурдан 7 килограммдык ушу Бишкекке тегерегенде кармагам да. Өзүм рекордторум. Ал жөнүндө сүрөттөр бар, эми кийин пенсияга чыкканда карыганда сөзсүз аны галерея кылып чыгарам. Эми балык тутуу бул сиз үчүн да рахат алуу да, нервти эс алдыруу, көңүлдү тынчтандыруу, рахаттануу да, эс алуу десек болот. Себеби кээ бир учурда биз Балкашка барып 1000 километр аяка бияка барып келгенде 2 күн жатып бир да кармабаган учурлар да болгон да. Бирок эс алып ушул жерде мен ойлоп атам, жеке пикирим боюнча ушу суу көп нерсени тартып кетет да. Агып турган көлдүн таасири абдан чоң, айрыкча саясатта же кандай бир нерв козголгон жумуштарда иштеген адамга суудун жээгинде, айрыкча агып аткан суудун жээгинде отурсаң бир топ ачуу татарап кетет, анча мынча баягы суу менен кошо агып пайдалуу деп, суу менен кошо кетет деп чындай сөз да. Рахаттанууну эмне үчүн айтып атам? Себеби балык кармаганда албетте рахаттанам деп атасыз. Анан балык кармаганда жана ийнеге балыктын оозу жырылып, анан жаныбарды кыйнап, анан тартып чыгат да. Мунун эмнеси рахат деп түшүнбөгөндөр. Карасаң анда биз кыргыздар курбандыкка болобу, жамандыкка болобу, жакшылыкка союлган койлордун деле жаныбары да. Аны деле бычактап коет. Аны деле бычак союлат. Бирөө айтып турду акылман, эгерде балык доошу болсо, анда эң жаман кыйкырган жаныбар ушу балык болмок эле. Себеби сиз айткандай, биринчиден кармаганда эриндерин айырып кыйнап, баштарын койгулап биз кармап атабыз да. Эми бул нерсе философиялык маселе болуп турат бул. Андай сезсең анда жанагы чөп жеген вегандарга кошулуш керек, бирок чөп деле ал өсүмдүк да, ал кандай жаныбар деп айтпасак деле ал деле өсүмдүк. Аны өстүрүп, чоңойтуп, уруктан чыгарып, анан кыркып туруп, кууруп жеген болбойт да. Сөзсүз бул жерде мындай этикалык маселе бар. Анан балыкты мен ойлоп атам, кармаганда эң негизги максат жеген эмес, эң негизги максат көпчүлүк Европада, мамлекеттерде бүгүнкү күндө балык улоо бул кармап кайра кое берет да. Биз ага жете элекпиз, бирок убакыт өткөндө жетебиз да. Биз кармап туруп, өзүң эрмегиңди кичине көңүлүңдү алып рахаттанып, анан кое бергениңде бул эң жакшы болот эле, табигат ордуна калат эле да. Балык демекчи, Пушкиндин алтын балык жөнүндө жомогун окугансыз да. Менин пикиримде, мен окуганда бул негизги өзөгү адамдын напсиси тууралуу. Канча байлыкка ээ болсо ошого тойбогон тактап түшүнүп берет да. Сизде ошо чалдын кемпиринин напсиси жөнүндө болуп атат да. Бирок баары баягы байлыкка тойбогон адам жөнүндө болот. Байлыкка тойбогон, көрбөгөн, байлыкты көргөндө ушундай болот депчи. Эми алтын балыктан биз Кыргызстанга келе турган болсок, эмне үчүн мындай кыйытып бул жака алып келатам? Парламентке парламентте, азыркы парламентте көпчүлүгү байлар, олигархтар, чөнтөктүүлөр, капчыктуулардын парламенти деп айтып атышат да. Ушуга сиз кошуласызбы? Биринчиден сиз айткан алтын балык кокустан келип калса, анда менин кесиптештерим кууруп жеп коюшу мүмкүн ал балыктычы. Ал баасы деле кымбат эмес. Бирок сынын пикирге мен көп учурда кошулам. Бирок ал байлык жаман деп айткан жерим жок мен. Мисалы үчүн ал жигиттер ар бирөө
кыздарыбыз, балдарыбыз, ар бирөө кандай десе деле, канчалык урушса деле, алар шайлоодо 4-5 миң добуш алып келишкен. Өзүнүн тууган уруктары, айылдаштары, жердештери, колдоочулары бар да. Ал эми сапаты парламент депутат болуп ишмердүүлүгү ал боюнча маселе сөзсүз бар да. Мен ойлоп атам, биз барып-барып парламенттик жумушка элди даярдашыбыз керек экен да. Кантип сүйлөш керек, маселени кантип коюш керек. Анан жөн эле жаман-жаман деген ордуна анын ордунда эмне сунуш кылыш керек деген альтернатива. Сөзсүз албетте. Жөн эле жаман-жаман деген болбойт. Жөнлө кетсиң деген болбойт. А келгиле ушул мыйзамды мына жерде өзгөртүп койсок, шарт өзгөрүп кетет, мүмкүнчүлүк пайда болуп калат деп. Ушул багытта кетсек жакшы болот эле. Сиз айтып атпайсызбы? Ал байлардын байлыгы кантип, андай кантип топтолду, эмне болду, ал жөнүндө маселе жок, бирок эл добуш бербеди, добуш берген үчүн парламентке келди депчи. Анан байлардын баары эле эмес, кээ бирлер алтын тизмеге кирген, алтын болуп кирген да. Алтын орду депчи. Алар партияга мындай көңүлдүү, жакшы салмактуу жардам берип акчалай. Анан баягы золотой министр болуп калган да. Эмнеге сурап атам, себеби элде ушундай эл өкүлдөрүнө, депутаттарга карата ушундай бир пикирлер да бар. Ал пикир сатып алды депчи. Эл болсо сатылды деп, ошондо кандай түшүнүш керек? Сатып алгандар менен сатылгандардын күнөөсү канчалык? Аралыгы канча эмес, алыс туура. Дош саткан деле, дошту сатып алган киши деле аралыгы чоң эмес да, экөө тең мындай ыймандуу жакшы иш кылган жазылып. Бирок бул элден күнөөлөш болбойт. Эл же 30 жылда тоюп бүттү шайлоого. Анан барып-барып азыркы муундар чоңойгон советтик мезгилде жашаган эмес, советтик идеологияны билишпейт, тааныбайт. Ошондуктан алар бүгүнкү менен жашайт. Мен 5 жылда мени жыргатам деген сөзгө ишенбейм. Мага ушул бир жумага жете турган тамак ашымды берсе мен ыраазымын деп ошондо добуш берет да. Ошондуктан бул замандын күткөн нерсе деп айтсак болот да. Ал жаманбы, жакшыбы, бул жакында бир кесиптешибиз Сулайманов айтпадыбы, эми добуш сатсаң да бир 30 миң 20 миңге сатпайбы депчи. Ал какшыктап айтты да. Какшык. Ал какшыктап айтты, өкүнүп айтып атат, андай болбош керек. Эми сатылсаң анда кымбатыраак сатылгалы деген маанинде айтса, айрым сенин кесиптештериң туура эмес түшүнүп, мына Сулайманов сунуш кылып атат, ал сунуш эмес. Бул баягы Аскар Акаевдин сөзүн өзгөртүлгөн түрү да. Ал деле айтпады беле, эгерде акчага сатып алуу жол болсо эмне кылабыз? Алсаң арала бергиле, бирок доошуңарды көңүлдөн чыгарып бергиле депчи. Ал жолго биз келебиз. Мына көпчүлүк менен кесиптештерим байлык менен бийликке келгендер, алар ойлоп атат эмки жолу ушундай болот. Мен ойлоп атам, кийинки шайлоодо, мына күздөгү шайлоодо айрым жарандарыбыз акчаны да алышы мүмкүн, бирок добушту көңүлдө берип коюшу мүмкүн. Акылы менен. Урнага киргенден кийин текшере албайсың ким кимге добуш бергенде. Бай кедейлерди айтып калдык. Азыркы коомдо байлар менен кедейлердин ажырымы өтө чоңойду деген дагы пикир бар да. Чоңоюп баратат да. Чоңоюп баратат депчи. Анан бул көрүнүштү сиз эмне деп айта элеңиз? Бул капитализмби? Бул нормабы? Бул сиздин оюңузча? Бизде бир айырма бар да. Мисалы үчүн Россияда аларда жанагы кен байлыктардан, баягы табигый байлыктардан бир күндө байып кеткен жана приватизация бир күндө миллиардер болгон адамдар бар. Бизде андай миллиардерлер жок. Бирок алардын айырмасы чоң. Мисалы үчүн Аскар Байкен, Салымбеков свалка болгон жерде чоң соода борбор курду. Бул чоң эмгек деп эсептеш керек. Анын акылы жетип, келечекте ушул темирден жасалган оберточный контейнерлерди пайдаланса болот деп, мисалы үчүн менин оюма келбеди эле. Ошону иштетип туруп шарт түзүп берген, мисалы үчүн албай деп айтсак болот да. Мен ага бирде бирок ошондой эле учурда кен байлыктардан бир күндө байып кеткендер, бул бир аз башкачараак болот да. Анан эң жаман нерсе ушул коомубуз бай кедей бөлүнүп кеткенден жыйынтыгы жаңчар да. Себеби эч качан баары тең бай боло албайт. Бирок баары байлыкка умтулуп атат да. Анан эмнегедир дүйнөдөгү мындай цифраны айтып кетели, 13% жарандар дүйнөдөгү 90% байлыктын ээ болуп атат да. Бир күнү сөз болуп калат, эмне үчүн андай болуп атат? Эмне менин акылым жетпейби, башым иштебейби? Болгондо да чоң суроо болот. Эгерде байлыкты табып, мисалы үчүн мөө бакта тиктирип туруп же мал чарбалык менен байлык тапса, ага кол чабыш керек, бийлик сыйлык бериш керек да. Ал эми эгерде мамлекеттик кызматта иштеп туруп, кандай бир лицензияларды сатып алган, ал бай деп атпаш керек аны. Аны коррупционер деп атыш керек да. Бизде ушул аралашып кетти да. Ошондуктан бул проблема, коммунист катары айтып кетем, бул капитализмдин табигаты ушундай. Бирөө бай болгусу келет, башканын эмгеги менен
өкмөттүн мүмкүнчүлүгү менен, чиновниктин паракорлугу менен байлыкка жетем дейт да. Могул Советтер Союзунда ушул бай кедей маселесин баштаганда эле теңдештирүү жана байлардын жылкыларын алып, мүлктөрүн алып, анан кийин колхоз, совхоздорду түзүп, анан теңиштеп, айлыкты дагы ошо мындай бир жамаат кылып берип, ушундай коллективдештирүү саясаты болбоду беле? Ушу чечүүгө аракет жасалган да, анан азыр эми кандай болуп калды? Азыр кантип чечиш керек деп ойлойсуз? Азыр эми депутатка шайлоолордун максаты деле ушу да. Эл өкүлдөрү келип, ошол жалпы саясатты элдин жашоосун оңдоп, мындай тең жашап, тең байманалуу, калыс жашап, ошол да максат. Азыр эми ушул азыркы кырдаалда кантип чечсе болот? Бай кедей. Суроо берип, өзүң жооп берип атасың. Мен алыска барбайм. Кадамжай районунда Абсамат Масалиев айылдык аймагында жерди бөлгөндө ар бир жанга 4 сотуктан тийди. 4 сотуктан бир үй бүлө байып кетпейт. Анан барып-барып ушул жерде сууга жерлер бар бакка айланып кетти. Кокон кирес менен шабдалын эгип, ошо менен тиричилик кылып атат. Бир жыл сатса сатат, экинчи жыл сатылбай чирип жок болот. Анан бир гана жолу бар кооперация. Колхоздун жаман жери жок. Мисалы үчүн еврей деген мамлекет, Израиль деген мамлекет бүткүл дүйнөдөгү еврейлер топтолуп бүгүнкү күндө кибуц деп ошол эле колхоздун түрү болуп атат. Жерлерде коомчулук биригип туруп чогуу иштетет. Ошондо чогуу иштеткенде жердин сапатын карап туруп, бир жылы арпа сепсе, экинчи жылы жүгөрүсү айдап, үчүнчү жылы капуста эгип, ошондой алмак салмак кылганда эффективдүү болот. А биз болсо советтик мезгилде акыркы жылдары өкүнө турган түштүктө пакта эле тыгып жатканбыз. Гербицид менен жерди өлтүрө баштадык да. Ошондуктан мына 21-чи кылымда 30 жылдан кийин мен дагы эле кайталап коем. Бир гана жолу бар дыйканчылыкта — кооперация. То есть 5-10 үй бүлө топтолуп туруп, 500 гектар болобу, 100 гектар болобу топтолуп туруп чогуу иштетсе пайдасы көбүрөөк. Бирок чынында 1000 гектар, 2000 гектар болгондо, топтолгондо ошондо ошол чарба өзүнүн мүчөлөрүнө мүмкүнчүлүк берет да, айлык татыктуу тапканга. Себеби ошондо чогуу өстүргөндө, мөмөт түшкөндө сатканга жеңил болот. Өткөн жылы, мурда жылы биз президент менен Кытайга барганда Си Цзиньпин прием кылганда ушул жерде менин жанымда коммерциялык министр отуруп калды Кытайдыка. Мен сурадым, а силер эмне бизден албайсыңар десем, биз алабыз дейт. Бирок силерден 10 тоннадан жыйнабайбыз дейт. Бизге 1000 тонна жыйнап берген уюм болсо биз алабыз деген да. Биз ошого мезгилге келдик. Азыр бүгүнкү күндө ар бир жаран өзүнүн өстүргөн 500 килограмм алмасыны сата албайт. Эгерде башка бир жаран таап туруп, акчаны берип туруп 5000 тонна жыйнаса сата алат да. Бул кооперациянын түрлөрү, башка жол жок. Исхак мырза, Советтер Союзу талкалаганда аябай кол чаап сүйүнгөндөр көп болгон. Анткени ушундай бир вакуум, ушундай бир эркин эмес, ушундай бир өлкөдө кармаган, мына эми эркиндик болду деп, мына азырга чейин мисалы үчүн Кыргызстанды борбор Азия өлкөлөрүнө көбүрөөк салыштырып, ошол өлкөлөрдүн арасында Кыргызстанда демократия бар, эркиндик бар, кара кылачы деп сыймыктангандар көп да. Сиз да сыймыктанасызбы? Ушу бизде ушундай эркиндик бар. Жок, мен сыймыкталбайм. Мен ойлоп атам, биз СССР ыдырагандан бери биз көптү жоготтук. Себеби ачык айтканда Кыргызстан СССР мамлекетинде өз өзүнө баккан республика болгон эмес. Көпчүлүк учурда биз дотация менен жашап атканбыз. Бизде иштеп аткан чоң ири завод фабрикалар айрыкча мындай сырьёну ошо Россиядан алып келишип да. Анан биз өндүргөн көмүрлөр, кызыл кыяда, таш көмүрдө, көк жаңгактын көмүрлөр бүгүнкү түшүнүк боюнча экономически выгодно эмес да, кызыктуу жок, пайда бербейт. Бирок ошону карабастан СССР мамлекети ушул шахталарды кармап туруп, себеби ушул жердеги жашаган эл жумуш менен камсыз болсун деген максат менен болчу. Анда мамлекет жаран жөнүндө ойлош керек. Бүгүн андай болбой атат. Эгерде пайда болсо иштетет, пайда жок болсо иштетпейт. А көк жаңгак эмне болот, кызыл кыя эмне болот, кандай болот, анын менен иши жок эч кимдике. Ошондуктан биз СССР ыдыраганга мен көбүрөөк өкүнөм. Мен ойлоп атам, ал жерде терс кадамдар болушу мүмкүн, терс болгон болушу мүмкүн. Бирок мен ойлоп атам, биздин элибиз үчүн көбүрөөк жакшылык болду да. Биз 1916 жылы баягы үркүн болгондо, эгерде кийинки жылы революция болуп, социалисттик революция болуп, Ленин партия большевиктер бийликке келбесе, мен билбейм кыргыздын тагдыры кандай болот экен. Айта албайм, кепилдик бере албайт элем. Бирок тарыхчылардын 99% айтат, биз үчүн ал сактаган
окуя болгон. Пайдасы көбүрөөк болгон деп. Калкты сактаганбыз. Бүгүнкү күндө мына уйгур калкы бар. Улут бар, чоң. Алар айтып атат 70 миллионбуз деп, мамлекети жок. Ошон бир топ күрттөр бар. Алардын мамлекети жок. Бизде 2 миллион кыргыз болгон мамлекетибиз пайда болду. Чоң жетиштик деп ойлоп атам. Анан кээ бир чөйрөдө мурунку мезгилде тепкилегенде азыр 20 жашка чыккан жигиттер Сталинди, Ленинди баба берип атпайбы? Бул эми түшүнбөстүк деп койсом болот. Эмнегедир аксакалдарыбыз 90-жылдары ошо менден да кичүүрөөк болчу, алар депутат болуп ыдырганда кол чабышып эгемендүүлүккө кол чабышып, ал жакшы нерсе, эгемендүүлүккө жеткенибиз жакшы, бирок бул объективдүү процесс болгон да. Ошол аксакалдар эмнегедир карып баратканда мен партияда иштегенмин, биринчи секретарь райком болгонмун, мен мындай иштегенмин деп сыймыктанып атышат да. Анан ал кишилерди акыркы сапарга узартканда ошону айтып атабыз да, бул партиялык ишмер деп айтып атабыз. Партияны мыйзамсыз деп тапсак деле, бирок партиялык кызматкер деген сыймык болуп атат да. Сиз саясатта жүрөсүз, сиз бир 20 жаштагы, бир 25 жаштагы бир жаш саясатчы эмессиз. Сиз мындай Советтер Союзундагы чет-четин көрүп алдыңыз, андан кийинки парламенттерди, андан кийинки өкмөттөрдү, андан кийинки президенттерди көрүп калдыңыз. Далай учурларда мына момундай кылсак жакшы болот, мына жол менен кылсак жакшы кетет деген сыяктуу далай программаларды, далай мындай бир парламенттин, өкмөттүн мындай бир ушундай чоң-чоң сөздөрүн угуп алдыңыз, далай тарыхый кыйчалыш учурларды баштан кечирдиңиз. Анан эми ошолордун баарын эске алып айтыңызчы, мына баарын көрүп эле келе атабыз. Канча президенттерди көрдүк, өкмөттөрдү көрдүк, парламентти көрдүк, анан мындай бир даяр бир рецепт пайда боло баштадыбы сизде? Мынтип көрдүк, тигинтип көрдүк, эми мынан укук менен барбасак болбойт экен деген сыяктуу мындай бир. Жок, андай эч ким рецепт бере албайт. Мен ойлотом, Кыргызстанды бир да айта албайт да. Ушунчалык 30 жылда баары аралашып кетти, сиз туура айтып атасыз. 3 президент болду, 3 президент болду, 3 тең тагдыры чатак болуп атат. Бирөө Москвада, бирөө Белоруссияда, бирөө камакта. 3 тең. Бирок үчөөнү тең бирин бири баягы кууганда ушу кылбай койду, мен биз келсек кылат элек дегендер да. Улам келген шайлоо мезгилде айтылган уран менен кызмат ордуга отурган кылган аракеттердин айырмасы өтө чоң болуп атат да. Себеби ал кызмат ордуна келгенде тууган уруктар жандоочулар болуп, биз сени президент кылдык, ордуң майлуу сүттүү болсун деп анан кошомачылар кезекте туруп алат. Кошомачылар да аябай жакшы сүйлөдүңүз, азаматсыз деп барып ушул кишини үйрөтүп коет экенде, сен эң акылдуусуң депчи. Ал кишилер бир нерсе түшүнүш керек болчу, алардын убактылуу кызматы элине кызмат кылыш, түбөлүккө шайланган эмес. Мен калам деп аракеттер кала берет. Үчөө тең бирдей болуп атат да. Мен өзүм билемдики салып тууган уруктарды киргизгенден кийин ушул чатакка жетти. Анан 30 жылды эгемендүүлүк мезгилде 32 премьер министр алмаштырылды. Бул кайсы өнүгүү жөнүндө айта алабыз биз анда? Мына бизге 2 жыл мурда азыркы өкмөт келип туруп татынакай программа берди. Мен анын ишке ашканын көрө элекмин. Алар сауналарды ачып жүрөт, премьер министр баш болуп. Нарында болсо контейнерден жасалган мектепти ачып жүрөт салтанаттуу түрдө. Ал иш эмес. Бирок ошондой өкмөттөрдү дайындаганда демейде баардык президенттердин тушунда силер өкмөттү силер кол көтөрөсүңөр да, ушул министрлер болсун кол көтөрүп, ушул премьер министр болсун кол көтөрөбүз деп, анан кайра ушул өкмөт иш кылбай атат, ушундай болбой атат деп сындаганда парламент өкүлдөрү. Депутаттарды, президентти, премьер министрди добуш бергенде адамдын үмүтү болот. Буюрса ушул иштеп кетет депчи. Анан бир жыл өткөндөн кийин түшүнө баштайсың, ал мунун колунан келбейт экен да. Анан сын пикирде айтасың, мына жерде көңүл буруп кой, калыптуу сүйлөбө, болгону болгондой айткын. Жок, биз көзөмөлдөп турабыз, баары жакшы деп мына ат башы боюнча айталы. Ушуга жеткириштин кажети барбы эле? Балким ал долбоор жакшы болушу мүмкүн, бирок ушуну элге түшүндүрө албай жакшында багында кыйшык жол менен кетип жыйынтыгында эле айтты, уруксат бербейсиздер да. Анан инвестор айтты, болду, мен жыйыштырдым, аралашпайм. Муну башында түшүндүрүш керек болчу. Муну башында же бар же жок деп. Ачык, айкын түшүндүрүш керек болчу. Эл менен түшүндүрүп бериш керек. Себеби түшүнгөн эл чыкпайт болчу. Жок, эми мындай болгондо, алар бул жерде жарыялаган болгон, эл менен жолуккан да. Бирок бир нерсе түшүнүш керек болчу. Ушул логистикалык центр кимге конкуренти? Харгос Казакстанга конкурентпи? Конкурент. Казакстандын перевалочный база конкурентпи? Конкурент. Көптөгөн ушул экспорт импортко аралашкан күчтөргө каршы болот эле, ошонун каршы күч болот да. Күтүш керек болчу да. Алар уюштурган болушу мүмкүн,
Ушундай нерсени эске алып туруп, элибизге түшүндүрүп берип туруп, керек болсо жанагындай, я не знаю, мен билбейм аны, жеке ишкер болбосо да, мамлекеттик, муниципалдык ишкана кылса деле болот эле. Анан ушундай болуп калды, бул бир жагынан элдин эркине буга бериш керек. Мына көтөрүлүп туруп, балким ката кеткен болушу мүмкүн, мен айта албайм аны, мен жакшы билбейм, бирок эл өзүнүн эркин көрсөттү, уруксат бербейсиздер. Бирок бунун жаман жери бар. Эртең бул бийликке, жалпы бийликке ишенбестүүлүк деп айтсак болот да. Биз силерге ишенбейбиз. Калп сүйлөп атасыңар. Кантип эле 40 жылга берип атасыңар деп. А мен бүгүн интернеттен окусам, караса СЭС нарынга 200 гектар берилип, а СЭС нарын ушул компанияга убактылуу пайдаланууга берип тур да. Демек ал Кытай компания эч качан менчикке өткөрө албайт эле. Рас, ушуга жеткенден кийин анда токтотуш керек, өкмөт ишинен сабак чыгарыш керек да. Министрлердин орун басарлары туура демилге көтөрсө деле баягы ишенбестик. Себеби бизде мындай калкыбыз саясатчы болуп кеткенден кийин биз түшүндүрмө иштерди катуу башташыбыз керек да. Дагы бир мисал айтып кетели, бизде Шамбисай деген алтын кен боюнча кадам жараганда ызы чуу болуп атат да, токтоп турат. Эсимде бир 17-18 жыл мурда алар изилдөө жүргүзүп атканда мен ошондо айрым ушул жерде кызматкерлерге айттым да. Ушул проект боюнча эл менен жакшынакай түшүндүрүп, эл менен жакшынакай иштеш керек дегем да. А биздин ишибиз эмес, бул өкмөттүн иши деген да. Барып-барып изилдөө бүткөндөн кийин уже иштөөгө өткөндөн кийин эл каршы чыкты. Себеби алтынды чыгарганда уу менен жубат, анын калдыктары кайка кетет экен, эмне болот экен деп элдер толкундана баштады да. Анан токтоп калды. Бая биз парламенттик шайлоо, президенттик шайлоо жөнүндө келе атабыз, сөз бир аз башка жака бурулуп кетти. Сиз көп парламенттик шайлоолорду, президенттик шайлоолорду көрдүңүз. Баарында айтылат, бир тарап айтат, биз таза шайлоо өткөрдүк дейт. Анан таза эмес өтүп калды дегендер да чыгат да. Ушундай эле болуп келатат. Таза шайлоо деген эмне бул? Таза шайлоо деген мисалы үчүн парламентке тиги бийликчил партияларга келип, оппозициялык партияларда келгенде ошондо таза шайлоо деп эсептелинеби? Же Марага жарышка чыккан партиялардын баары бир бирден өкүл болуп, баары тепе тең болгондо ошондо таза шайлоо деп эсептелинеби? Чоң маселе көтөрдүңүз. Шайлоо деген табигат үчүндө баары бир бирөө утат да. Баары бирөө утуш керек. Ошондуктан баягы сотко келгенде деле эки тарап кетет, бирөө уткузат да. Шайлоодо ушундай. Ошондуктан таза деп эч ким айта албайт. Таза шайлоо өттүк деп бул үмүт катары айтыш керек да. Ар бир сиз туура айтып атасыз, ар бир келген президент борбордук шайлоо комиссиясы менен мына мен таза шайлоо өткөрдүм деп айтат. Бирок таза шайлоо болбойт. Таза шайлоо эч качан болбойт. Таза шайлоо качан болот? Качан элибиз жумуш менен камсыз болуп эртеңки күндү ойлобогондо. Мен билем, мен мугалим болуп татыктуу айлык алам, пенсияга чыгам, татыктуу пенсияга жетем, балдар менен неберелер менен бактылуу болом дегенде ошондо ошол эжекебиз, агайыбыз саясатка киргишпейт. Ошондо көңүлү ток болгондуктан ал добушту берсе берет, бербесе берсе чыны ички дили менен берет, бербесе барбай коет да. А ага чейин шайлоо бул биздин элибиз үчүн жыл ар бир 5 жыл той болот, чоң той. Мына байкадыңар, улактар башталды. Чоң чоң миңдеген адамдар топтойт, төөлөрдү саны жок, машиналарды коюп атат, байгелер коюп атат. Бирок алданбаш керек, ал жерде 5000 адам келген, баары тең эле ушул кишиге дош бербейт да. Бирок эл үчүн кичине той болуп атат да. Мен кээде айтам, кээ бир учурда ушул байлыкты түшүнүксүз жол менен тапкан байлык элге кайтып келген, бул деле жаман эмес да. Анан таза шайлоо болбой атат. Президенттик шайлоо бул өзгөчө таза шайлоо деп айта албайм. Калп айтпасам бир гана жолу 2005-жылы июнь айында баягы Бакиев шайланганда ошондо таза шайлоо деп айтсак болот. Себеби ага каршы болгондор жок болчу да. Каршы добуш бергендер жок болчу. Ошондуктан ал мындай тазараак деп айтсак болот. А кийин 2011-жылы ал жерде деле ал деле мындай тазараак болду. Акыркы 17 жылдагы шайлоо мен өзүм катышкам, мени мыйзамсыз борбордук шайлоо комиссия жокко чыгарып, 35 000 добушумду жокко чыгарып, сен жанагы добуш топтогон кагазды үйүңдөгү сервисиң чыгарыпсың, типография жазбапсың деп алып таштаган да. Бул таза эмес шайлоо. Элде ушундай байоо үмүт жашай берет экен да, баягы тазалар келсе, тазалар келип анан кийин элдин жашоосун оңоп, өлкөнүн келечегин жаркыратып, ушундай бир жакшы жашоого жетет дегенчи. Таза шайлоо өттү дейли, таза лидерлер келди дейли, анан өлкөнүн келечеги ошол таза лидерлерден көз карандыбы, же негизи эле баягы географиялык жактан алганда, баягы геосаясатты алкагынан алганда биздин келечегибиз ал нерселерден эмес,
тышкы улуу державалардын кадамынан байланыштуу эмеспи? Биякта өзүбүчө быкылдаган өзү менен. Жок, сиз айткан бул деле борду бар. Эгерде биз экономикалык акыбалыбызды карасак, эгерде биздики торговый сальдо тескери болсо, биз көбүрөөк алып келип атабыз чыгарандын ордуна. Анан биздин карызыбыз жылдан жылга өсүп атса, биз көз карандуу мамлекет болуп калдык. Бизде Батыш Европанын баалуулуктар, Россиянын көз карашы, Кытайдын көз карашы жана Американын көз карашы чоң таасир берет да. Эгерде кайсы бир мамлекеттик эмес уюмдарга Америка Кошмо Штаттын институттары жардам берип турса, башкаларга Россиядан жардам берип турса, сөзсүз кандай бир таасир берет да. Ал эми шайлоого эч качан мен ойлоп атам, таптаза деп айта албайбыз. Эгерде 100% дош бир адамга берсе, анда таза деп койсок болот да, бир кандай болбойт да. Бул бир гана учурда 2017 жылы президенттик шайлоодо мен билем Каракулжада калган талапкерлер бир да дош алган жок да. Бирок кандай ал болгон участкаларда мен кабарым бар. Ал жерде мындай деп айткан, эгерде Сооронбайга дош бербесеңер, анда айылдан чыгып кеткиле деген сөз болгон да. Жекелбей кабылышар деп. Бул мактана турган нерсе эмес, бирок баары бир көпчүлүк колдоду, сөзсүз жердеши талапкер койгондо колдойт да ал. Бизге бөлүнгөн жарым саатым бүтүп калыптыр. Кыска эле эки суроо аягында. Сиз мына коммунистсиз да, коммунисттер партиясынын жетекчисисиз. Негизи илгери мында коммунизм маалында коммунисттер атеист болчу да, Кудайга ишенбейт депчи. Сиз Кудайга ишенесизби? Эми мындай да, мен Кудайга сыйынам деп айта албайм. Беш маал намаз окуйм деп айтпайм. Бирок жамандык жакшылык колунда Кудай буйруса деп сүйлөп атабыз да. Анан барыбыз мечитке барбайм мен. Бирок адамдардын ошо сыйынган укугуну, ишенген укугуну мен сыйлайм. Бүгүн бизде Кыргызстан Коммунисттер партиясынын уставында 93 жылы ушу диний эркиндик деп жазганбыз. Ал конституцияда болгондуктан биз эч кандай биздин катарыбыздан чымча молдокелердер бар да. Өзүм мындай активдүү катышып, сакал кое берип, араб кийинип алган андай адатым жок. Бирок ичимден кандай бир бирөөнүн ишенимин сыйлайсыз. Бирөөлөрдүн ишенимин. Бирок жанагы таятам чоң молдо болсо. Кечээ эле чоң аталарыбыз, кечээ аталарыбыз тирүү эле бүгүн жок, ошолордун акыл эси, алардын денеси жерге кеткен менен алардын акыл эси, аң сезими кайда кетет деп ойлойсуз сиз коммунист? Өтүш керек, эми ошо муундар менен өтүш керек да акыл эси. Бирок канчалык тарбия берет, канчалык таасир, тарбия орун тапты деп айтыш өтө кыйын да. Менде бир чоң маселе бар да, мени дайыма айрыкча аксакалдар сүйлөшкөндө айтышат да, сен эске катаал да эмес экенсиң деп. Мен эч качан айткан жокмун, мен атам менен тең боло албайм. Ал киши бийик адам. Мен анын уулу катары эле атам. Ал кишиге шек келтирбейин, жаман сөзгө жеткирбейин деген эле аракет кылып атам. Мен эч качан тең эле албайм ал киши менен, атам менен, Абсамат Масалиев менен. Ошондуктан ар бир адам үчүн ата энеси, ата бабалары ыйык орду бар да. Ал эми ошол аң сезими, тарбиясы эмне үчүн балдарга өткөн эмес деп, бул шартка жарашабат окшойт да. Мисалы үчүн биз баалуу нерсе деп эсептегенде биздин балдарыбыз балким көз карашы башкача болушу мүмкүн. Мына капитализмге деп атабыз, мисалы үчүн биз атам өмүр бою коммунист болуп кетти, дүйнөдөн кетти. Ал ишенген социализм принциптерге көпчүлүгү мен деле ишенем. Бирок ошол эле мезгилде жана мына дин эркиндиги деп айткан. Ага деле биз орду беребиз, биз программабызда так жазылган уставда. Дин эркиндиги болуш керек да. Анан тарыхты эстетип кетейин. Улуу Атан мекен согуш мезгилинде Иосиф Сталин ушу диний башкармалыгынын башчыларын чакырып кызматташуу башталган. Бүгүнкү күндө айтып атышат, мына советтик мезгилде мечиттер талкалаган, андай эмес. Абсамат Масалиевдин кайнатасы менин таятам мечитте молдо болгон. Анын үчүн атамды эч ким урушкан эмес. Кийин ал биринчи даражага чыкканда таятам уже баягы активдүү мечиттеги кызматын тапшырып, үйдө намазга барып, жума сайын барып чыгып, атама бир киши бир да сөз айткан эмес. Мен сурайын дегеним, баягы адам каза болгондо денеси жерге жасырылат, анан жаны кайда кетет болду экен дегенге эле жооп алгым келген. Ошого негизи кечээ эле тирүү адамдардын денеси жерге көмүлөт. Анан ушул коммунист катары сиздин оюңузду билүү мага кызык да. Баягы эле тирүү жан, баягы сүйлөшүп аткан, бизди пикирибизди билдирип аткан ушул аң сезими бар, ошол бир дүйнөсү бар, ошол дүйнө, ошол рух кайда кетет деп ойлойсуз сиз өзүңүз? Буга мен эмес, молдокелер жооп берсе так болот. Алар айтат, бирөөсү тозокко барат, бирөөсү пейишке барат дейт да. Аң сезими эч кайка кетпейт.
аң сезими уланып кете берет адам коомунда ушундай да. Адамдын аң сезими жалпы деп айтсак болот да. Мисалы үчүн жаныбар ал өмүрү кыска бүттү. Ал эми адам баары бир мен жеке пикирим боюнча ушул атасы, чоң атасы балдарына өткөрүп берип атат акырын-акырын. Денеси кетет, денеси бул дүйнөдөн убакыт мезгили келгенде кетет. Бирок аң сезими ушу калат да. Сезилбейт ал нерсеси. Ошондон жана сиз айткан маселе мен түшүнүп турам, материалдык башталгы же аң сезим биринчиби деген бул илгерки чыр да. Түгөнбөгөн бир. Эмне башталган? Түгөнбөгөн чексиз чыр. Ага, мисалы үчүн мен динчилер менен сүйлөшсөм деле алардын пикирин сыйлайбыз. Алар деле айткандай, сеники да туура, сеники да туура деп принципте туруш керек. Тилге кандай сезилсе дегендей. Анан экинчиден мен эми 60га чыгып атам быйыл, 60га чыкканда адам деле кичине мындай ойлору башкачараак болуп калат экен да. Мурункудай тепеңдеп чуркап барып ойлонбой сүйлөп койгон адаттар азайып баратат да. Неберелер чоңоюп атат, алар деле карап турат да. Караса небере балага караганда 10 эсе башкачараак экен да. Баягы кыргыз айтып койдук го, жакшы карыйын деген ниет болуп атыптыр да. Ар бир адамдын ниети ушундай эле. Рахмат Исхак мырза, анда бизге атайын убактыңызды бөлүп келип ушул жерге келип маек куруп берген үчүн мен ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер статус көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Биздин көрсөтүүнүн кезектеги коногу жогорку кеңештин депутаты, Кыргызстан коммунисттер партиясынын жетекчиси Исхак Масалиев болду. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, саламатта болуңуздар.